Жогорку Кеңеште иштеп атканда бир ниет кылган элем: депутат болуп келип, мыкты мыкты мыйзамдарды жазып, элдин жашоосун жакшырта турган адилеттүү социалдык мыйзамдарды жазайлы деп. Экологияга, сууга биз өтө аял мамиле жасашыбыз керек. Өзгөчө Кыргызстан. Биринчи өзүбүз ушу таштандыларды иргөө, аны кайра иштетүү боюнча мамлекеттик деңгээлде программаларды иштеп чыгышыбыз керек. Баардык талапкерлер татыктуу. Ошол күнү кайдыгер карабастан активдүү шайлоого катышып бересиздер деп үмүттөнөбүз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Номер 16. Акылбек Шамаев.